Мухтар уулу Абдырахман Ош технологиялык университетинин дене тарбия кафедрасынын окутуучусу, волейбол боюнча машыктыруучу, Ош шаарынын Сулайман Тоо волейбол клубунун мүчөсү, волейбол боюнча спорт чеберчилигине талапкер. Мухтар уулу Абдырахман Ош мамлекеттик университетинин дене тарбия адистигин аяктаган. 2019-жылдан тартып Ош технологиялык университетинин дене тарбия кафедрасында окутуучу болуп эмгектенип келе жатат. Оштунун волейбол боюнча курама командасынын машыктыруучусу жана окутуучулар арасында волейбол курама командасынын мүчөсү. 2014-жылы Ош шаарынын Ош Бажы волейбол клубуна мүчө болуп кирген жана республикалык, эл аралык деңгээлдеги мелдештердин бир канча жолку чемпиону. 2022-жылы Өзбекстан Республикасынын Наманган шаарынын инженердик курулуш институтуна иш сапарга барып, волейбол боюнча мастер класс уюштуруп, сертификатка ээ болду. Мухтар уулу Абдырахман келечектен көптү үмүттөндүргөн, өлкөбүздүн намысын коргоодо чоң ийгиликтерди багынтырган мыкты спортчу болушуна ишеним чоң. Окуп жүргөн убагымдан эле волейболго кызыгуум артып, Сапар Абдылаким агайыбыздын, агайымдын кол алдында машыгып, окуучулар арасында райондук, областтык, республикалык деңгээлдеги турнирлерге катышып, ийгилик жаратып келгенбиз. Окуудан тышкары убакта Ош Бажы клубунда машыгып, ойноп, Кыргыз Республикасынын чемпионатында байгелүү орунду алып, чемпион болгонго жетишкенбиз. 2018-жылы Ош мэриясынын каржылоосунда Сулайман Тоо клубу түптөлүп, контракт түзүү жолу менен Сулайман Тоо клубуна өткөм. Ал жакта дагы эл аралык, Кыргыз Республикасынын чемпионаттарында байгелүү орундарды алып, коңшу Өзбекстан өлкөлөрүнүн чемпионаттарына катышып ойноп келатабыз. Азыркы учурда Ош технология университетинде дене тарбия кафедрасында окутуучу болуп эмгектенип жатам. Жумуш менен эле чектелип калбастан, Сулайман Тоо клубунда дагы, Ош технология университетинин курама командасында дагы ийгилик жаратып, ойноп келе жатабыз. Ош технология университетинде дагы волейбол деңгээли жакшы.